Урматтуу замандаш, эгерде сиз ден соолугуңуз үчүн алдын ала кам көргүңүз келсе же жан дүйнөңүз жабыркап, дарыгердин кеңешине муктаж болуп турган болсоңуз, тезинен байланышка чыгыңыз. «Ден соолук булагы» коому жана Касым Тыныстанов фонду менен биргеликте кыргыздын улуттук психологиясынын илимий негиздерине таянып, этнопсихология боюнча үстүбүздөгү жылдын 4-июль күнү саат 17:00 маалымат сабактарын баштайт. Кирүү акысы 500 сом. Негизги сабактарды тажрыйбалуу адис, врач невролог, изилдөөчү, этнопсихолог Аманкүл Адылова өткөрөт. Алгачкы катталуучуларга акысыз жана жеңилдетилген шарттар каралган. Активдүү катышуучуларга кызыктыруучу белектер бар. Андыктан шашылыңыздар, төмөндөгү дарекке кайрылып, эртелеп катталып калыңыздар. Бишкек шаары, Кулиев көчөсү 20, 3-кабат, 3-бөлмө. Байланыш телефондору: 0709 67 90 70, 0709 20 19 38.